Негизи бул мыйзамдын максаты жакшы болгон да, бирок башкасы жаман болгон. Мен эми мамлекеттик тил жөнүндө мыйзамдын талабына ылайык мамлекеттик тил деп берейин. Мыйзамда ушундай жазылган: баардык мамлекеттик жыйындар мамлекеттик тилде өткөрүлөт. Арт жакта отурган эксперттер, силерге суроо: түкүрүк жөнүндө түшүнүк айтып бергилечи мага. Түкүрүк деген эмне, ошону түшүндүрүп бергилечи. Жаңы жарышып чыгып атпадыңар беле микрофонго? Эмне болду, түшүнгөн жоксуңарбы? Эксперттер, мен силерге суроо берип атам. Менин убактымды токтотуп коюңуз. Алло, аппарат, шуулдатпай кайтап кел 45ке. Убакыт кошуп беребиз. Эксперттерден жооп бересиздерби? Так, анда болуптур. Түкүрүктүн орусчасын айтып бергилечи. Эксперттер, арт жакта келген мыйзамды жазган авторлор, силерге суроо. Плевок, туурабы? А какырыктын орусчасы кандай болот? Мокрота. Чүчкүрүктү эмне дейт? Чихание дейт. Чимкирикти эмне дейт? Сопли дейт. Анда буларга жооп бере албасаңар, түркөйлүк дегенге жооп бергилечи. Эмне деген сөз бул кыргыздын? Мына көрдүңөрбү, түкүрүк дегенди түшүнбөгөн өзү түркөйлүк. Түркөй деген сөздү Юдахиндин сөздүгүнүн ичинен тапкыла. Мына ушуга окшогон эксперттердин айынан батыштын акчасын алып отуруп, биз гранттар менен айыл чарбасын талкууладык, билим берүү системасын талкууладык, медицина тармагын талкууладык, дагы ушул эми укук коргоо, сот тармагын талкуулайын деп атабыз да. Алган эксперттер, кыйналган карапайым эл, анан аткарган өкмөт зыянын көрүп атабыз да биз. А 13 миллион еврону кайда кеткенин эч ким билбейт. А биз болсо эртеден бери какшап отурабыз. Азыр бул бир нерсени күчөтүп, бир нерсени алсыратып, бир нерсени жалдыратып салды. Ички иштер министрлигин алсыратып салды. Байкуш министрлер эчтеке кыла албайт эми. Алар тергөөчүлөргө жардамчы болуп калды. Кылмышкер жанында турса да кармай албайт. Санкцияң жок дейт, туурабы, Жениш Бакбекович? Урматтуу башкы прокурордун орун басары, беш кодекс, эки мыйзам кирди. Кайсы кодекстер кирди? Түшүнгөн жокмун. Беш кодекс, эки мыйзам кирди. Кайсы кодекстер, кайсы мыйзамдар? Бул экзаменби же кандай? Мен суроо берип атам. Экзамен. Уголовный кодекс, уголовно процессуальный кодекс, уголовный, ой, кодекс о нарушениях, уголовно исполнительный кодекс о проступках, анан закон об основах амнистии и порядке ее применения, закон о пробации. Туп туура. Эми ошо уголовный кодекстин кыргызчасы кандай которулат? Кылмыш жаза, кыргызчасын кылмыш жаза кодекси деп жазылган. Эми юстиция министри, кылмыш жаза кодексин орусча которуп бериңизчи. Урматтуу Рыскелди Чыныбекович, азыркы уголовный кодекс жазык кодекс деп которулду. Мурун кылмыш жаза кодекс деп которулуп турду. Тияк башкача айтты го башкы прокурордун орун басары. Мына менин эки текст бар. Бирөөсү расмий тилинде, бирөөсү мамлекеттик тилинде: Кыргыз Республикасынын жазык кодекси, уголовный кодекс Кыргызской Республики. Бирок мурун жанагы 97-жылы кабыл алган кодекс ошо кылмыш жаза кодекс деп которулуп кетти да. Азыр кандай болуп аталат бул? Азыркы жазык кодекс деп которулду. Урматтуу Рыскелди Чыныбекович, кылмыш жаза кодекси деп аталат кыргызчасы. Эми экөөңөр талашып атасыңар, көрдүңбү? Экөөңөр эки мыйзамды көтөрүп келдиңерби? Башкы прокурордун карап айтып атам. Туура. Эми кылмыш жаза кодекси эч качан уголовный болбойт, туугандар. Кылмыш деген преступление, жаза деген наказание. 10 жолу которсоң да, Юдахинди тирилтип алып келсең, ушуну айтат. Болбойт да, уголовный болбойт. Уголовный которсоң, ал башка болот. Кылмыш жаза преступление, наказание дейт. Темасын которо албагандан анан мыйзамды батыштын немесин алып келип эмне кыласыңар дейм да. 10 секунд бергиле. Эми чынында мындай да, бул мыйзам керек. Бирок биз батыштын мыйзамын көчүрүп алып келдик да, киргизип койдук да. Батыштын машинесин, техпаспортун алдык, анан авария болгон машинесин алдык да. Буну оңдош керек. Рахмат.